Орус Украин согушунан байланыштуу биздин өлкө абдан чоң зыян тартып атат. Айрыкча биздин Орусияда иштеген эмгек мигранттарыбыз эмне кылаарын билбей калышты. Көптөрү жумуш орундарынан кол жууп, алардын алган эмгек акылары рубль менен сомдун курсу кескин кунарсызданып кеткенден кийин экономикалык абал өтө оорлошуп кетти да. Көпчүлүгү жумуштарын тапшырып атат, жумуш орундары жабылып атат. Мына ушул учурда биздин министрлер кабинети чечкиндүү зарыл чараларды көрүш керек да. Мына биздин Кыргызстаныбызда өзүбүздө бир топ курулуш компаниялары куруп аткан үйлөрдө, курулуш имараттарына жумушчулардын жетишсиздигин айтып, жардамаларды берип турат. Канчалаган үйлөрдүн боорунда жазылып турат. Ширетүүчүлөр керек, кирпич кынагычтар керек, разнорабочийлер керек деп. Мына ошолорго ошол курулуш ассоциациялары менен тез арада мамлекеттик органдар биргелешип, ошол биздин аргасы түгөнгөн мигранттарыбызга жумуш орундары менен камсыздандырышыбыз керек. Ага мүмкүнчүлүктөр бар. Буга чейин ошо коңшу өлкөлөрдөн арзаныраак жумуш кылып жүргөндөр ээлеп алышкан болчу, билесиздер. Ошондой мүмкүнчүлүк азыр түзүлүп турат. Ушуну колго алыш керек.